Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, жана Байытуу каналга катталуучулары. Бүгүн 18 март туугандар 2024 жыл биз Ош облусунун Оштуу Кара Суу районунун От Садыр айылындабыз. От Садырда мына ушул сындуу ат сатууга чыгып атат туугандар. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мына ушул ат боюнча көрсөтүп, чекеден маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, жылкы сүйүүчүлөр колдор этинде бирден лайктан басып туруңуздар. Мына ушул атты көрүп өзүңүздөр дагы сындаңыздар. Ассаламу алейкум. Ака, ат боюнча катар маалыматын берели. Аттын жашы канча болуп калды? Жазга 4. Жазга 4 асый болду. 4 асый экен туугандар. Кочкор тумшук, тумшуктары дагы келишкен. Сыны жакшы экен. Порода кандай ака? Өзүнүн кыргыз жылкысы. Таза кыргыз жылкыларынан дейт туугандар, караңыздар. Кочкор тумшук экен. Тумшугу дагы өтө сонун, келишкен. Бою канча чыгат ака? 1.65. 1.65 чыгат экен бою, караңыздар. Жаныбарды. Мына каш кабагын караңыздар. Улага чабылганбы ака? Улак гаранча. Гаранча улагына. Үйүрө. Оразада улак була турган болсо, улак апарып беребиз, галага өздөрү салып көрүп, ошол жерде сүйлөшө беребиз. Улакка салып көрүп да сүйлөшө беребиз. Мына орозодо дагы кокус улак болуп калса, улак алып барып дагы Калаган балага апарып беребиз, өздөрү салып, чаап көрүп, жакса ошол жерде сүйлөшөбүз. ошол жерде сүйлөшөбүз. Мына үйүргө коюлганбы ака? Үйүргө 2 жыл коюлган бул үйүргө. 2 жыл коюлду. Туяктары, такалары негизи эме, туяктары, казыктары таза. Таза, ишиги жок, таза. Томук сомугунда нерсе жок, а? Жок. Тартыптында тең мына. Эми улакта тебеленген жерлери болот азыр мындай. Улактын артында баарында эле болот. Артында соорлорун да көрсөтүп коелу. Мына соорлорун да көрүңүздөр. Соорусудан кайган бардык жагына төп келген жаныбар. Көрүп атасыздар. Кашкасы дагы билинер билинбес кашка экен. Суагай дагы нерсе экен өзү, мойну узун, Узун. жаныбарды. Көрүңүздөр. Караңыздар. Азыр негизинен сууп даяр элек, чабылып аткан малы. Жулунуп турат экен, мына караңыздар. Акырын бастырып беринчи, басыгын көрсөтүп коелу. Мына. Өздөрү да көрүп, баа берип, келип, минип көрүп, чаап көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Азыр ошол мына гилерча коюп туруп узатып коесак, узундан, кой беринчи. Узатың эми. Мына жаныбарды караңыздар. Кеңир керилип жүргайт экен. Өзүн алып жүрүшү дагы мыкты туугандар. Кайтарып коюң дагы. Улагына гаранча дейт. Куйруктагы кеңири жайып алып жүрүшү жакшы. Токтошторун көрүп атасыздар. Жаныбарды өзүңүздөр да көрүп сындайсыздар. Өзбекстандан, Казакстандан да көрүп байлансаңыздар болот. Өзбекстанга адреске чейин жеткирген агаларыбыз бар. Бизге байлансаңыздар, үйүңүзгө чейин жеткирип берген бир туугандар дагы бар. Көрөсүздөр. Ака, бул сыны келишкен жаныбардын баасына келсек, азыр баасын сурайлы. Ака, баасын канча коебуз бу жаныбардын? Баасын $5.000. $5.000. Кем болот? Кем болот. Сүйлөшөбүз дейт туугандар азырмаз. Өзүңүздөр да көрөсүздөр. Жаныбарды көрүп, өзүңүздөр да баа бересиздер туугандар. Көрүп атасыздар. Чынында сында, мүчө башында, мына каш кабагында айыбы жок. Ушул главный палбаны келишип калса эле чабып аттын өзүңүздөр да көрөсүздөр. Бурумдарын көрсөтүп коюңга бир. Эки жака. Негизинен жулунуп турат экен да жаныбар. Кыргыз жылкысы кайтпас, тайманбас болот го. Билесиздер. Мына ушундай жакшы жылкы издегендер байланышасыздар. Жулосун көрсөтүп коюңга, жулолу бир мындай. Бер жака кайтарып эми. Жулосун. Мына. Жаныбарды көрүп, өзүңүздөр дагы баа берип сүйлөшөсүздөр туугандар. Бүгүн биз От Садырда мына ушул сатылуучу жаныбар боюнча көрсөтүп маалымат берген аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар. Каналга каттал этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.